Балдарга ушуну алып кеттик. Тиги короңузду көрсөк болобу? Бул ушул биздин өзүбүздүн селекция да, могул жерде буюрса. Ушул эле байкебизге кракен деген кочкорго кой кошуп, белый деген кочкорго кой кошуп, А, белый да эметти э? Анан ушул белый менен кракендин кыздары да ушул жердечи. Могул экөө вообще мощный экен. Могул белыйдыкы болбу экен? Ушул белыйдын Могул. кызы. Ооба. Тейтигилчи. Четте болсо кракен деген кочкордун кызы. Алмаз байке айтты эле, кызы деп сүйлөбөгүлө, тукуму деп айткыла деп атты эле. Баласы, кызы дебегиле, небереси дебегиле деп атты. Бирок байке туура айтат. Мына, достор, байкагылачы селекция. А так вообще байке сиздики немеге эле мондай сыртка чыгарып, ютубка тартчу экен. Бул жерден да Байке караңгы уже болуп атпайбы селекция. азыр. Байке эмеси низкий экен. Ар жака чөп жейт экенсиңер. Витамин коюп. Айтор карасаң жакшы, байке. Жагып атат ушу бизге дагы буюрса. Быйыл эле ушул жакшыраак баа менен быйыл эле сатып атабыз. 3 жыл дегенде быйыл бул жакшы баа келди. Ооба. Былтыр дагы биртке сатканбыз эми, анда мынчалык эмес болгондон азыр быйыл азыр буюрса. Селекцияга карап Жакшы. кете берет да, уже канча түшүп, жакшы жакшы ооба. болгон. Арткы ар жактагы койлорду кайсы кочкор менен иштедиң? Аякта Френкелдин баласы кошконбуз, мажор деген кочкордо. 5-6 маткага. Анан кийин ошол эле кракенди кошконбуз. Мону байкагылачы, машалла. Бул белыйдын кызы ушул. Мощный түшүптүр э. Баа бериштиби го, байке? Келгенде обязательно карап атат да эми. О, мен байке мен эми арзан эле алгам. Анан ал баадан 3 эсе кымбат беришкен буларгачы. 15 000 доллардан беришкен ушуга, наркы кракендин линиясына үч башка 15тен. Буларды бакка кое элексиңер э? Жок, буларды кое элекпиз. Буларды ушу жакшы кочкорго карап туруп коебуз го, жакшы кочкор коебуз. Дагы өстүрөсүңөр. Жок, уже бүттү, мына азыр Уже коебуз. бүттү. Коюш керек э майда. 1-2 жумадан кийин коебуз. А, уже коесуңар. Буюрса, мына могулардан байкагыла, могул уже высший элита болот да уже э? Ооба. Экстерьер мощный. Бүт кандуу э? Бүт канда. Өткөндө витамин альбен бергем, ушу краска басып койгом, агай. Адашып калбайын, кайсыга бердим, А, кайсыга берип бердим. Мына байкадыңар, ошондой эметип көп койду краскала эметип, жана альбен берип, дары бергенде могул да удобный. Аркы жылы мен да бир жерде көргөм, өзүм да колдонгом. Силер башына септирсең, мен жан башына сепкем. Таппай калбай э. Ооба. Адашып калбай, экинчи жолу бере албай депчи. Жакшы, жакшы, байке.